азыр порттун 90% жумушу бүттү. Суусу тоңдуруучу суусун киргизүү, анан ийинип чечинүүчү раздевалка иштетүүчү кишилердин отура турган ушу жай калды. 90%ын бүтүп калдык. Кызыгы болуп атат. Буга чейин бизде борт жок кезде Минкуш айылына чайка барып, түнкүсүн жаш балдар ушул түнкүсүн барып, ушул айылдын жарымы бар деп келчи, ушу элдин талабы болгон үчүн ушул бизге дагы муз аянты керек экен деп куруп атабыз.